саңар туғандар, түні менен уктабай түштө зорго тургандар. Караңгым болбой нур болсун, карантин болбой ыр болсун, чыр болбосун сый болсун, абысындар айтышсын, аңдыгандар колдосун. Эриктирбей силерди эрмек болуп берели, тамашалап айтышып таарынышпай жүрөлү. Кыргызды кыргыз сүйөлү, кылымдык өмүр сүрөлү, себепсиз көчө таптабай сактайлы үй бүлөнү. Карантинге жаткырган коронавирус күнөлү, аңдып мени олтурат Динкага кезек берели. Дегеле ордан алыс болгула, иммунитет каалайм силерге, маанайды түшүрбөгүлө, аз калды барын жеңерге. А биз болсо айтышып, аз-маз бир аз тартышып, көңүлүңөрдү көтөрүп, аракет кылып көрөлү. Окшошпой калсаң аракет, обу жок тонбой жүрөлү. Тажада дүрбөтүп жаткан вирустан, дүйнөнүн кандай абалы, таамайын айтып жеңеке тамашадан салалы. Асылып көрчү албарды, жеңекем эптей алабы, кезегин берип ырдатып кезекти кайра алалы. Эл суранып жатыптыр, айтышкыла дагы деп комментарий жазыптыр. Айрымдары балли деп алаканын чабыптыр. Сени го билбейм абысын, менин ырым жагыптыр. Сулуу экен деп жеңеси суктангандар айтыптыр. Сен ага анча ойлонго, аракет кыл сен дагы, жеңекеңдей болгонго. Мени менен айтышкан, так что сага повезло. Болбосоң айылчылап жүрмөксүн, кайра тажатып үйүмө 300 келмексин. Көчөмө көчө кыдырып ак куудай сулуу болом деп салонго күндө кирмексин. Рас эле болдуң абысын, сен ушуну көрмөксүн. Соксоюп үйдөн отурбай керектүү иштен жасагын, камыр тамак көп жебей фигураны сактагын. Кемшиңдеп барын жей бербей кебетеңди аягын. Анан сагаң айтарым, адатың бар баягы, жагың тынбай жадатчу, азыраак үйдө сайрагын. Камыр жесең жей бергин, кайным динмесин жебегин. Манты жесең жей бергин, мазгисин такыр жебегин. Байкуш кайным кантти деп ошонун ойлоп жүрөмүн. Сенин жаныңда жүдөгөндүр чагымда, нервин козгоп орутуп нес кылып койбо жакында. Мактанып жеңе көппөгүн, маанисин билип өпкөндүн, асылып абысыныңа абийириңди төкпөгүн. Кечирим сурап каласың, кекетип мени сөкпөгүн. Устасың билем жеңекке, сур жыландай чакканга, сулуулуктан тайгансың, сулуумун деп мактанба. Аман болсун көрөмүн, 40тан жашың ашканда, диетаң топтоп өсөсүң, оң жак сол жак капталга. Сыйың барда тынч отур, прикол болбой жаштарга. Айылчы деп сен мени оскорблять эткиң келеби? Конокто болом кез-кезде, чакырышат себеби. Сыйлуу болсоң ушуда, сыйсыздыктын эмне кереги? Сен деле үйдө отурбай айылчылап жүрчүсүң. Кайда болсоң айда бол, аш ичкенче пайда бол. Дегендей эле жеңекке аштын жытын билчүсүң. Тамакта
даяр болгондо дастарконго койгондо шып эле сырттан кирчүсүң анан дагы жеңеке арыктай бир аз түшүпсүң диетада деп уктум Кытайдын жеп көрүүчүн Гербалайфтын суусунан кере жутуп күнүтүн фигура сактайм дедиңби фитнестен үзүп үмүтүң таң калдырып адамды кызыктай да жүрүшүң салондон аяп акчаңды сүзмөдөн сүйкөп жүзүңө мендей болгуң келдиби көңүл бөлүп түрүңө туура кыласың жеңекем өң кошулсун өңүңө түшүнүгүң кеңейсин косметика жөнүндө мени жебе деп калдың менет кылып кеп салдың мазги чакка деп калдың маанилүү сөздөн кеп салдың сен деле үйдө зеригип агамдын мээсин жеп салдың абайлагын жеңекке ансыз да баарын башкардың анысына баш салдың мунусуна баш салдың кайненемден кийинки капитан ролун аткардың карыныңды жеңекке корооңду кооруй баштадың айланчыктап жанынан агамды дагы кайтардың Жылдашпай кетели видеодон мага чалып тур айтышып эми бүтөлүп казандагы ашыбыз кырмычык болуп калбасын тандырдагы наныбыз капкара болуп жармашып күйөлөрүбүз ачкадан кыйкырыкты салбасын жалаяк калып жайылбай нандар калып жабылбай күйгүздүң деп чыкпасын күйөлөрүбүз арылдай саламатта болгунуң жеңекеңди сагынбай баштайсың багынып бара жатканда эфирди жаап таштайсың эмне дейин эми мен айтканыма көнөйүн ачка болду кайнеңиз ашканага жөнөйүн айланайын эл журтум саламатта болгула оолак болуп сыркоодон оорубай эл журт ооруба бир сураныч бар эле орундатып койгула класс басып видеого классна деп койгула видеобуздун алдына комментарий жазгыла жеңемди билбейм айрыкча мени мактап койгула